Адам баласы bir iş kılıp жатып, эгерде максатыны туура эмес түшүнүп алса, кыйналып калат. Башка bir максатка арманып алган болсо. Пайгамбарыбыз алейхиссалам чоң амалдарды, исламдагы болгон мээнеттерди, бирок максаты туура эмес кылына турган болсо, алар кабыл эмес деп айткан. Көптөгөн хадистерде "Ман тааллама ли гайриллахи ау арада бихи гайраллах фальятабавва мақ'адаhu минан нар." Кимде ким илим ала турган болсо, үйрөнүп жатат, илим чоң нерсе. Бирок үйрөнгөндө максат Алладан ли гайриллах, Алладан башкасы үчүн деп алса. Ау арада бихи гайраллах, же илимдин ордуна Аллахтан башканы кааласа, башка нерсени, башка адамдардын мактоосу болсун, же бир нерсеге жетүү болсун, башканы каалай турган болсо, фальятабавва мақ'адаhu минан нар, анда өзүнүн ордуну тозоктон даярдай берсин деген да. Ошондон чоң нерсе илим алып атат, Кур'ан, тафсир, чарчап, курсак ач, кыйынчылык. Бирок ниети туура эмес болсо, анын амалы дагы эч кандай дүйнө ахиретте адам баласына пайда жеткирбейт экен да. Ошондой эле урматтуу тууган, биздин жашообуздун максаты эмне? Жашообузда максат сиз менен биздин өзүбүз тутунган жолубуз гана туура болуп, калгандардын бардыгы адашкан экендигини далилдөө биздин максатпы? Эмне максатта мешитке келип жатабыз? Эмне максатта намаз окуп жатабыз? Эмне максатта сиз менен биз жашообузду өткүзүп жатабыз? Алланын ыраазычылыгына жетүү үчүн. Бардыгыбыз ушул жерде жаш болбойлу, кары болбойлу, кандай улутта болбойлу, келген максатыбыз Алланы ыраазы кылайын деп сиз менен биз ушул жерге келдик да. Аллахым ошо максатыбыздан тайдырбасын. Аллахым ошо максатыбызды бизге ачык түшүндүрсүн.